Майраш, килемдеримди жууйн дегем, дагы жолу жууганда аның точно айрылат, койчу. Эме. Кой турчу биякта, давай, эме неметем азыр, давай. Ошого келип атканбыз. Марш деп коюңузчу ошого. А мен де айтам да. Ооба. Давай. Даярсыңарбы? Баса, биринчи орунга эмне белек берет экен? Маэстронун килемдери экен. Килемби? Ооба. Эй, кичине арыраак чылса дагы эме болбой калат экен, ары алыс. Чылгыла, жыла бергиле, кете бергиле. Эй, чылгыла дагы. Даярсыңарбы? Ооба. На старт! Внимание! Марш! Биринчи орто окшойт. Ha, килемиңер даярдай бериңер. Мынакей, достор, эмне го, Рейхан го, аромат жыттанат го, аябай жакты мага. Мурдума тыгып алайынбы? Өлөм го мен жытына. Мынакей, достор, бул насвай го, жыты укмуш го, оозума тыгып алам го, башым айланат го, туалет көргүм келет го. Э, Садык! Э, концерт беребиз деп келген эмессиң, Москвага келип эмне кылып атасың? Сейчас, 5 минут. Эмне? Ким эркек кылган ишти кылчу, эмне кылдың? Э, жакшы да, маникюр жасап туруп. Бир жасасам, кыйла пул болот экен. Э, сен дагы макул жасайсың да, студия жана менен сүйлөшүпчү. Э, кирпик экенге окутам. Э, бир адамдын кирпигин 1,5 миңден жасап бересиң, мындай пул. Эркек кылган ишти кылсаң болбойбу мындай. Такси кыл. Э, правам жок мен. Стройкага бар анда. Белим ооруп болбойт мага. Э, бас, кетти, кет. Э, бар, кетсеңчи. Кет. Дам подам. Сага ошогон достон кечтим. Кече. Кызтеке. Тизеден кеч, бар. Э, кандай? Не, акчасы жакшы белген? Жок, просто сендей достон кече албай койду, атып. Досуң кылган ишти кыл дейт го.